Assalamu alaikum. Атым Улан. Кесим боюнча дарыгер эндокринологмун. Бүгүн сиздерге өзүңүздөр жакшы билген, баарыңыздар жек көргөн грипп тууралуу айтып берейин деп чечтим. Өзүңүздөр жакшы билгендей, грипп бул курч кармаган оору. Ким гана болбосун жаткырып коет. Негизи ошондой дагы болуш керек, жатыш керек. Грипп болгондо ишти, башка нерселерди унутууга туура келет. Жок дегенде 3 күн. Андан кийин бара-бара турмушка аралашып кетсек болот, күндөлүк турмушка. Мен сиздерге андан тезирээк айыгууга жардам бере турган айрым нерселерди гана кошумчалап коем. 4-5 нерсени. Алардын көпчүлүгүн өзүңүздөр деле билесиздер деп ойлойм. Демек, грипп болгондо дары-дармекке кайрылуунун кереги жок деп айтам. Анткени андан көп пайда деле болбойт. Эгер алгачкы билген биринчи же экинчи күнү вируска каршы дарыларды иче турган болсок, пайдасы тийиши мүмкүн. Бирок көпчүлүк учурда көңүл бурбай, маани бербей, өткөрүп алгандан кийин гана дарыланууга киришебиз. Ошондуктан грипп болгондо дары-дармекке кайрылбай эле коюңуз. Андан көрө сизди айыгып кетишиңизге жардам бере турган башка нерселерге кайрылып, ошолор аркылуу өзүңүзгө караңыз. Биринчиден, бөлмө жылуу болуш керек, бирок өтө ысык эмес. Андан кийин ысырык түтөтүп турабыз. Ага арчаны колдонсоңуз болот. Ошол эле адырашман. Андан дагы жакшысы бул ламыр жалбырагы деген бар. Ошону алып дагы түтөтүп турсаңыз, үйдүн ичин жакшы тазалап берет. Бул биринчи кеңешим. Андан кийин суюктук болгондо дагы суунун өзү болуш керек. Сууну көп ичесиз. Албетте ылымдыктан жогорураак кылып иче алышыңызча 2-3 литр, балким 4 литр иче алсаңыз ошончо ичсеңиз дагы жакшы болот. Жылытып ичип турасыз. Чай, кофе жана башка суюктуктарга муктаждык жок. Демек, бул экөө болду. Эми андан сырткары жей турган нерселериңизге тамактар мүмкүн болушунча жеңил болгону жакшы. Оңой сиңе турган. Ошондуктан нандан, картошкадан, күрүч аркылуу даярдалган тамактардан убактылуу баш тартып турган жакшы. Анткени булар сиңиш кыйын болуп, ансыз деле кыйналып турган организмдин күчүн көбүрөөк алып коет. Ошондуктан жеңил тамактануу керек. Мындан сырткары жей алсаңыз, күнүнө 1 даана лимонду туурап же болбосо бүтүн боюнча деле жеп коюшуңузду сунуштайм. Бул эң жакшы каражат болуп эсептелинет. Негизинен ушулар. Ага кошумча ошол малинанын вареньясы деп айтабыз. Кыргызчасы кандай экен билбейм. Ошол малинанын вареньясын дагы ичип турасыз. Же болбосо жеп турсаңыз болот. Бизекеге кошуп. Демек, ушулар сиздин айыгып кетишиңизге жардам бере турган негизги нерселер. Грипп болгондо көп чыйрыгабыз, кайра эле температурабыз көтөрүлүп кетет. Ошондуктан эгер сыртка чыгышка туура келсе, айрыкча сууну көп ичкенден кийин көп чыгышка туура келет албетте. Ар жолу чыкканда эринбей жылуу кийинип чыгуу керек. Ошондо температура кайра көтөрүлө бербейт. Ал эми температура көтөрүлгөндө болсо 38 градуска жетсе текшергенде, демек мында эч нерсе кылыштын кереги жок. Күтүү керек. Анткени организм вирус менен өзү күрөшүп жатат. Эгерде 38ден дагы аша турган болсо, ошондо кыйналып турганыңызды байкасаңыз, ошол температураңызды түшүрө турган эң жөнөкөй парацетамолду гана ичип коюуңузду сунуштайм. Ошондо
тез жана натыйжалуу айыгып кетесиз. Негизинен сиздерге айткым келгени ушулар.